Урматтуу дыйкандар, сиздер жүгөрүнүн жана башка эгиндердин мол түшүм берүүчү үрөндөрүн издеп жатсаңыз, Бай дыйкан айыл чарбаны колдоо борборуна келиңиз. Бул жерде жүгөрү, дарбыз, сабиз, помидор сыяктуу жер жемиштердин бардык түрлөрүнүн үрөндөрүн жана өсүмдүктөрдү зыянкечтерден коргоочу дарылардын эң сапаттууларын таба аласыз. Дареги: Кара Суу шаары, Кара Суу базарында, Болжол базардагы мечиттин жанында. Бай дыйкан айыл чарбаны колдоо борборуна келдик. Бул жердеги агро маркетте өзүңүздөр көрүп тургандай, уруктардын жана ошондой эле башка дарылардын баардык түрлөрү бар. Бүгүн бизге ушул жердин соода жүргүзүүчүсү Замир байке түшүндүрүп бермекчи. Ассалому алейкум, Замир аке, кандайсыз, жакшысызбы? Айта кетсеңиз, бул жерде азыр жүгөрүнү эге турган учур келди, сезон келди дегендей, сизде жүгөрүнүн кандай жакшы түрлөрү бар, каяктан келет, сорту кандай? Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу дыйкандар. Мына бүгүн бизде Кара Суу шаарындагы Бай дыйкан агромаркетинде жүгөрүнүн түрлөрү келген. Бул жүгөрүнүн түрлөрүн айта кетсек, силос багытында данга кете турган уруктар бар. Мисалга алып кетсек, мына Ал байрак, ТК 6063, Дорук, Турциядан келген жакшы уруктарыбыз бар. Булар негизи силоско кетет. Силос эле эмес, дагы дан азыктарына, данга кетүүчү уруктарыбыз дагы бар. Булар Франциядан Лимагрейн компаниясынан келген Лимагрейндин уруктун түрлөрү бар. Ошону менен эле кошо дагы экинчи урожайга деп эге турган уруктарыбыз бар, 90 күндүк. Булар баягы буудай алгандан кийин ордуна Андан кийин күзгө чейин дагы бир жолу эксе боло турган уруктар бар. Баалары эми жөндөмдүү, жакшы, 550 сомдон жогору кетет. Түшүмдүүлүгү кандай болот бир гектарына? Түшүмдүүлүгү, если мына биздин консультациябызды алып, жакшы технологиялык карталарды жакшы сактаса, азыктарды өз мезгилинде берсе, 15 тоннадан 20 тоннага чейин алышат. Мына биздин Кара Суунун дыйкандары көп жылдардан бери алып, уже эгишип, дандарын алып жүрөт. Түшүмдөрү жакшы болгондорун келип айтып турушат, жакшы. 15 тоннадан 20 тоннага чейин. Бир гектарына? Ооба. Анан сиздерден дыйкандар алгандан кийин сиздер мындай кантип эгет, кандай карайт, консультация дагы бересиздерби? Ооба, өзүбүздүн агроном, химик агроном консультанттарыбыз бар. Өзүбүздүн жай кетсе бул жерде чыгарып койгон таблицаларыбыз бар, тек карталар, ошолордун негизинде алып консультация беребиз. Консультация акысыз? Акысыз, ооба. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, жүгөрү уруктун түрлөрүн көрүп турасыздар. Ошол баардыгы көбүнчөсү ушул Европадан, Турция, Европадан, Франциядан келген жүгөрү уруктар. Эгерде сиздер көп өлчөмдө ала турган болсоңуздар, бирок каражат маселеси бир аз көйгөй болуп аткан болсо, бул жерде Кутбер деген атайын компания бар экен. Бул жерден сиздер ислам принциптери менен, мурабаха жолу менен, мындайча айтканда, уруктардын акчасын бөлүп төлөө жолу менен дагы алсаңыздар болот экен. Ошондой эле сиздерде бир эле уруктар эмес да, башка дагы эмнелер бар? Ооба, азыр эми бизге беде өскөн мезгил. Бизде бедеге курт түшөт, билесиздер. Ошол куртуна каршы биздин дары дармектерибиз бар, химикаттар, циперметрин деген. Ошону менен кошо эле бизде дыйкандар көбүнчө листовой подкормка деп коет, бизде мына жалбырактан азыктандыруу. Ошол азыктарды дагы берсеңиздер болот. Бул азыктардын, жалбырактан берүүчү азыктарыбыздын түрлөрү көп. 150 сомдон башталат, 150 сомдон литри, 150 сомдон 1000 сомго чейинки баалар. Буларды эмнелерге сепсе болот эми? Бүт эле Помидор, өсүмдүктөргө, бадырың, баардык баардыгына ооба, кетет. Баардык эмелерге, өсүмдүктөргө кетет, жалбырактан азыктандыруу боюнча. Уруктарчы? Бул жакта дарбыздын Дарбыздын түрлөрү бар, уруктарыбыз бар, пияз, сабиз, ошондой эле бул жерде бадыраң, капуста, помидордун түрлөрү бар, томат. Кыскасы, жер жемиштердин дээрлик баардык түрлөрүнүн уруктары бар экен.